жашайт. Ар бир элдин тили, дини, салт санаасы, үрп адаты, кулк мүнөзү, ырым жырымдары бар. Биздин кыргыз элинин үрп адаты миңдеген жылдар бою жашап келет жана жашай берет. Абалтан салт санаасын сактаган, акыл оюн алыс жолго тактаган, кылымдардан кылымдарды карыткан кыргызымдын тили менен мактанам. Каада салт — кандайдыр бир элдин турмуш тиричиликтеги, үй бүлөдөгү жүрүм турум нормалары, эрежелери, ырым жырым, адеп ахлак, каада жөрөлгө, жол жоболордун жыйындысы. Каада салт улут менен кошо пайда болуп, узак мөөнөт жашап келген, белгилүү географиялык чөйрөгө жана тарыхый шарттарга байланыштуу калыптанган. Ар бир элдин, этностук топтун, улуттун ичинде гана салыштырмалуу турактуулукка ээ жана бир муундан экинчи муунга тынымсыз өтүп, коомдук пикирлерди күчү менен аткарып жана сактап турат. Каада салт адегенде диний түшүнүктө, андан кийин социалдык жана күндөлүк жашоо турмушка ыңгайлашып, байыркы замандан бери оңдолуп, түзөлүп, өзүнө мүнөздүү туруктуу жөрөлгөлөр менен коштолуп келе жатат. Каада салт, үрп адат элдин жаштарды ыймандуу, абийирдүү, адилет, акыл эстүү, адамгерчиликтүү, топуктуу, кең пейил, эл алдына жоопкерчиликтүү болууга чакырыгы, эл жерин коргоого үндөө, адамдар менен алака түзүп, маданияттуу болууга, тил табыша билүүгө үйрөтүү, улуулардан бата алып, аларды сыйлоо, өз кезегинде аларды дагы жаштарга таалим берүүгө үйрөтүү, башкача айтканда, элдин жаштарга жол көрсөткүчү. Кыргыз элинде көптөгөн каада салттар бар. Алар: жаш балдарга байланыштуу каада салттар, бойго жеткен кыз жана эркек балдарга карата өткөрүлүүчү каада салттар, той каада салттары, меймандостукка байланыштуу каада салттар, ырым жырым каадалары, өз ара түрдүү мамиле адебине байланыштуу каада салттар, мал жанга байланыштуу каада салттар, эмгекке байланыштуу каада салттар жана башка. Кыргыз элинин көптөгөн каада салттары бар.